Жалал Абад shahrining выбор iga kelib, mana ukaga продукт, kiyim kechak narsalarni olyapmiz. Mana shu yerda ochganiga ming rahmat, Allohim o'zi rozi bo'lsin. Qo'ldan kelgancha mana qiynalgan etganlarga shunchalik yordam berib, kimga bo'lsa mana muhtojlarga yordam berib kelayotgan ejakaga cho'ng rahmat. Tani sog' bo'lsin, bola chaqasini arzavasini ko'rsin. Bu odam mingni birni bergan, mingni bersin Allohim. Biz shu berganlarga ming marta rozimiz, rozichilik bildiramiz. Yana bundan ham yaxshi yaxshi bo'lib, yuzi jori bo'lib, bolalarini arzavasini ko'rish xohlaymiz. Адамдарга жардам бергениңизге рахмат силерге. Ушу жардам алып кетип атам бергениңерди. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmat shu berganlarga. Ming marta rozimiz. Umrlar uzoq bo'lsin, sog' salomat bo'linglar. Ming rahmat sizlarga. Rozichilik bildiraman. Жаткан Амирбек, сага чоң рахмат. Ушул бизге Жалал Абад шаарында бизде детский домдон келип, балдарыбызды ээрчитип, кыздарыбызды ээрчитип келип, мен кийимдерди алып берип атам, баардыгы документальный. Сен жөнөткөн көйнөктөрүңө, товарларыңа чоң рахмат. Ишиңе ийгилик, дайыма бар бол, бай бол, ден соолукта бол. Ушул балдар ыраазы болсо, Кудайым ушул сага, Алла ыраазы болсун, ишиң ийгиликтүү болсун. Чоң рахмат. Салам алейкум. Ушул Жалал Абад шаарындагы Бекер дүкөнүнө келдик. Ошо Бекер дүкөндө жаңы кийимдер келип, ошо берип атышкан экен. Ушу жаңы кийимдерин алдык, ыраазычылык билдиребиз. Ошо Мирбек деген гана чоң рахмат. Иштерине ийгилик, өмүрү узун болсун, көп жашасын, мындан дагы иштери жакшы жакшы жүрүшүп, ушундай жакшы иштерди жүргүзө берсин. Рахмат, чоң рахмат, ука. Ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сага, ука. Иштериңе ийгилик, көп жаша, рахмат. Кайрымдуулук фонд, Жалал Абад шаарындагы кайрымдуулук фонд, ошол жерде бекер кийимдер бар экен, ошол жерден алып атабыз. Рахмат ошого, ыраазычылык билдиребиз магазинге. Иштерине ийгилик магазинден. Мындан ары кеңейип, ушундай муктаж үй бүлөлөргө берип, ушундай дуба баталарын алып жүрө берсин. Ушундай иштер Кыргызстаныбызда өнүгүп, колунда жокторго ушинтип көрсөткөн балдарга чоң чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат иштериңерге, ука, ийгилик, бар болгула, рахмат. Berganlarga rahmat. Man Jalol shahrida beryapti. Rahmat ukalar. Singlim, rahmat. Umri uzoq bo'lsin, baxtingizni bersin. Bunday kunlarda hech boshingizga tushmasin. Jalol Obod shahrining выбор iga kelib, mana ukaga продукт, kiyim kechak narsalarni olyapmiz. Mana shu yerda ochganiga ming rahmat, Allohim o'zi rozi bo'lsin. Qo'ldan kelgancha mana qiynalgan etganlarga shunchalik yordam berib, kimga bo'lsa mana muhtojlarga yordam berib kelayotgan ejakaga cho'ng rahmat. Tani sog' bo'lsin, bola chaqasini arzavasini ko'rsin. Bu odam mingni birni bergan, mingni bersin Allohim. Biz shu berganlarga ming marta rozimiz, rozichilik bildiramiz. Yana ham bundan ham yaxshi yaxshi bo'lib, yuzi jori bo'lib, bolalarini arzavasini ko'rish xohlaymiz.